Нагыз шайыр эле дейт. Анан азыркы суу сактагыч турган Кетмен төбөнүн эски борборунда базары бар эле дейт. Базардын четинде чайкана бар эле дейт. Ошол жерде дайыма Коргоол атабыз бар эле дейт. Анан базардан бирөө бирдемесин жоготсо дагы Коргоолго келип, бирөө атын жоготсо деле Коргоолго келип, уюн жоготсо деле Коргоолго келип, жар чакыртып, ырдап таап берчү экен. Анан ошентип жар чакырып, ырдап таап берип жүргөн күндүн биринде элдикин го табат. Анан өзүнүн бир жак бутундагы көлөчүн жоготуп ийиптир. Анан базардын оозуна барып алып дейт, кадимкисиндей болуп алып, баягы көлөчү жок бутун көлөчү бар бутуна көрсөтүп коюп алып, минтип отурат экен. Э, бу дагы бир шумдукту баштаганы калды го деп эл жыйылган кезде Коргоол атабыз элге минтип жоголгон көлөчтү жар чакырып ырдап атат дейт. Көлөч дагы ал убакта Анжияндан, Намангандан алып келип, айрылса жамап кийип жүргөн согуштан кийинки каатчылык учур экен да. Анан ырдайт да. Күн төбөдөн ай тоголду, күнү түнү тынбаган күлүгүм көлөч жоголдой. Ай төбөдөн тоголду, аягыма чак келген, Анжияндан ап келген алтынчы көлөч жоголдой. Назданып атып берди эле тиги Намангенди көз айыбы, нары бери көп басып наалатып, өзүндө болчуң айыбы. Алып келген көлөчүм аның араң туруп берди элең анжияндык сайыбы, ары бери көп басып бар элең апкытындан айыбы. 60 сом баасы, 6 күнү кийбестен минтип, эй, араң калдым баасы. 70 сом баасы, 7 күнү кийбестен минтип, жесир калдым маасы. О, көрүп байкап калганың, көзүңдүн агырын салганың, Корголго келип бергиле кокустан таап алганың деп жар чакырып ырдап атса, элдин арасынан бир келин келатат дейт. Көлөчтүн бир түгөйүн колуна кармап алган. Ой, ата, ушул жер ылай, эрте жаз маалы бир баткакка тыгылып калган экен, ушуну таап алдым, ушу сиздин көлөчпү десе, өзү тургай көзү айланайын, ушу көлөч меники деп караса, баягы келин кош бойлуу экен анда дагы. Анан ага бата берип ырдап атат дейт, кош бойлуу экенин байкап. Бара келдиң, ой, келиним, байкадым, бар окшойбу желиниң, балпайган эркек төрөгөл бар кезде күчү белиңин, оомийин деп бата берсе, баягы жаш неме уялат да, элди аралап, башын жашырып, алдына көлөчтү ыргытып ийип алып качты дейт. Анда баягы жоголгон көлөчүн алдына коюп алып, минтип көлөчү менен урушуп ырдап атат дейт. Эй, арба курган сен көлөч, адашып кайда жүрөсүң? Азгырганы жүрсүңбү, алда кимдин бүлөсүн десе, эл кыраан какты күлкү дейт. Коргоол атабыз өзү шамдагай жеңил киши эле дейт. Эшекке үзөңгүсүн теппей деле секирип мине калчу экен. Анан эшегинин басыгы менен жөн кетпей, минтип ырдап кеткен деп эскертишчү эле да. Кыдыңдагы дыңдагы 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 дыңдаң эшегим, кырашып, кырашып, кырашып кетемин, балама чакама жетемин деп, ошондон нары кеткен дейт. Бул ошондон калган кептер дейт.